Азыр анда мындай кылабыз. Ташкен, сөз сизде анан. Жаңы мэр келгенден бери көп жакшылыктар болуп атат шаарыбызда. Полный реорганизация, реконструкция болду. Анан биз дагы «Газпром Кыргызстан» өзүбүздүн жетекчибизге кайрылып, биз дагы колубуздан келген жардамды берсек болобу деп, ага жетекчибиз уруксат берип, мына биз дагы шаарга, шаардын ички иштер башкармалыгына ушу жакшынакай жаңы төрт машина берели деп чечтик. Вот. Анан кийин ушу шаарга жардам берип, ушу шаарда жашайбыз, ушу шаарда иш кылабыз. Вот, ушу шаарыбыз, ойлойбуз, жакшынакай бүгүнкү күнү полный реконструкция болуп, жакшынакай өнүгүп, өркүндөп жатат буюрса. Ошого биз дагы кичинекей салымыбызды кошуп коелук деп мындай чечтик. Улуу урматтуу мэрибиз, уруксат этсеңиз, мына ключтөрдү сизге тапшыралы. Рахмат чоң, рахмат чоң. Чоң рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Ташкен, чоң рахмат, чоң рахмат. Урматтуу журналисттер, «Газпром» компаниясынын жетекчиси Болот Абдилдаевго чоң рахмат. Ушул Ош регионалдык башкармалыгы болуп эсептелет да силердики. Урматтуу генералыбыз Тагаев Рашид акебизге чоң рахмат. Өткөндө мен да кайрылгам, бул киши өзү дагы эметип, эгер шаарда мынакей полковнигибиз шаарга машина жетишпейт, машинелердин эскилиги жетти, машина жетишпейт дегенден бул киши мага кайрылган. Кайрылгандан кийин мен жолдош генералга айтсам, макул, эч кандай маселе жок, эгер шаар үчүн болсо, ушул ГАИ үчүн болсо, жардам берели дедим. Убадасын берди эле, мынакей убадасын аткарып, мынакей төрт машина бизге белекке берди. Чоң рахмат сизге. Мынакей белекти силерге тапшырып коеюн. Машина жакшылыктарга айдагыла, шаардын ичи порядок болсун, пробкаларда карагыла, абдан пробка көп. Ушул машинелерди жакшынакай кылып, өзүңөрдүн, могу балдарга айтыш керек, өзүңөрдүн жеке менчик машинаңар кандай болсо, ушу көздүн карагиндей карап, жакшынакай иштеп бересиңер деген эме оюм бар. Ушу машина силерге жакшылыктарга кызмат кылсын, шаар үчүн кызмат кылсын. Мынакей мен силерге, ооба, мынакей силерге төрт машинанын белегин, эмесин берип коеюн. Сиз дагы балдарга берип отургузуп коюңуз анда. Ташка отуруп койбойсузбу өзүңүз? Келиңиз. Ташкен, отуруп коюңуз. Жок, мен бул жака отурам, сиз буга отуруңуз. Кана, ал шапкеңди, отуруңуз, отуруңуз. «Газпром» жетекчиси Болот Абдилдаевден. О, масло экен, а, масло. Кут болсун, темир тулпар. Ташкен, чоң рахмат, ийгилик каалайм. Так, таш подполковник, темир тулпарлар кут болсун, жакшылыктарга миниңиздер. Так, дальше кеттик анда биз. Эмете, Ташкен, мен дальше эмете берем. Рахмат чоң. Так, эки шахман, эки манипулятор, эки экскаватор, эки погрузчик. Биз Дөөлөт курулуш компаниясынан ушул Жеңишбек Шермаматовичтин демилгесин колдоп, Ош шаарын жаңыруу, көчөлөрүн чоңойтуу жана башка курулуш процесстерин мындай өнүгүүсүнө жардам берип, ушул техника жагынан бөлүп бердик. Бүгүнкү күнү эки экскаватор, эки погрузчик, эки манипулятор жана мына эки самосвал келди. Мен эсептейм, жакын арада Ош шаарыбыз жаңы болуп, баягы өркүндөп өсүп, заманбап шаарлардын бири болот. Рахмат чоң, чоң рахмат, чоң рахмат. Мына техпаспорттары баары жаңы, заманбап техника. Мынакей. Ушул жакшылыкка иштесин, Кыргызстандын элине иштесин. Рахмат чоң. Урматтуу журналисттер, булар баары белек. Мамлекеттен бир тыйын, бир копейка акча кеткен жок. Бул Максат мырза Дөөлөт, Бишкекте Дөөлөт курулуш компаниясынын жетекчиси болуп иштейт, менин иним. Өткөндө келип, байке, ушул Ош шаарына эмне белек кылайын, ушул шаарды кырдып эле тынбай атасыз, эч эле тынбай койдуңуз, техникалар жетиштүүбү, эмне болуп атат дегенден айттым эле, мен как раз бир техникалар жардам берсең жакшы болот эле деп сурандым болчу. Мынакей, татынакай, заманбап, жаңы, мынакей, пленкасы менен техника алып келип берди. Урматтуу Максат мырза, сизге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, ишиңиз ийгиликтүү болсун. Кудай кааласа, биз дагы колдон келишинче сизди урматтап, сыйлап турабыз. Эми башка сизде ушул биздин Ош шаарыбыз үчүн, мэрия үчүн берген белектериңиз ушунчалык бир мен өзүм жүрөгүмдөн толкунданып турам. Баардыгы могу техникалардын баардыгын ушул эмеге, шаардын балансына өткөрүп берем. Чоң рахмат, ишиңиз ийгиликтүү болсун. Мынакей. Техпаспорт, ключтар менен. Мынакей, урматтуу журналисттер, баардыгы мынакей мэрияга белек, мынакей, техпаспорттар менен, мынакей. Чоң рахмат. Так, урматтуу Максат Ишимбаевич, сизди ушул техникаларды биздин Ош шаарына өзүңүздүн жаныңыздан белек кылып бердиңиз. Биз дагы ушу сизди эмгегиңизди баалап, ушу шаардын ыраазычылык баракчасы берели деп чечтик. Ушул биздин атыбыздан сизге белек болсун. Чоң рахмат. Мынакей, рахмат, чоң рахмат. Мына, урматтуу журналисттер, мен бүгүн иштегениме бир 2 айга чукул болуп калды. 25-февралда келген болчу. Ушу 2 айдын арасында ушул Ош шаарыбыз үчүн ушул менин жеке досторумдун, тааныштарымдын, анан ушул туугандардын атынан мэрияга 50 техника белек болуп келди. Азыр Кудай буюрса, мынабу Ноорузга дагы бир эки техника, сиз дагы үч шакман дедиңиз, үч дагы бери дегенде дагы бир беш алты техника белекке келет. Бунун баардыгы, белектердин баардыгы, урматтуу журналисттер, сиздер үчүн, шаардын тургундары үчүн, шаар үчүн. Кудай кааласа, ушул техникалар бизге абдан азыр керектүү болуп атат. Мына снос иштери жүрүп атат, техникалардын баардыгы шаардын кызыкчылыгын иштетебиз. Рахмат сиздерге чоң. Кытайдан келе турган техникалар. Ал эми Кудай кааласа, ооба, сүйлөшүп келдим. Жанагы эмелерди, визаларды ачып атат, визаларын ачып атат. Кудай кааласа, бир жай, 1,5 айдын ичинде техникалар келет. Кайсы ишканаларга бөлүштүрүлөт? Бул азыр ОМСке бөлүнөт, водоканалга бөлүнөт, Зеленхозго бөлүнөт, УГДга бөлүнөт. Төрт беш техникага азыр эме кылып бөлүп беребиз.